Кызыл Багыш айылынын тургундары арыктарды кол менен тазалап жатышат. Алар ашар жолу менен эртеден бери 200 метрден ашык арыкты тазалашкан. Былтыркы жылы суга түсуудан кыйналган дыйкандар быйыл бул демилгени өз колдоруна алышкан. Биз айылды эң акыркы, мына, Түрк Абад айылынан эң акыркы жерде суу ичебиз да. Ошого байланыштуу биз мына суу өтө кыйынчылык болчу да. Сайдан бекер суу алып ичебиз да, эсептеп мына пул акча төлөбөйбүз буга. Шуну менен суу жеткирип, баардык дыйкандарга ушул жактан мына жака жетип барат азыр. Ушу менен энди кыйла бизге жеңилдик болду да энди. Ушу ашар жол менен келип, көпчүлүк болуп, айылдагылар баардыгыбыз арык чапмай, кум тазаламай, ушуларды кылып, эме кылып аракет кылып атабыз энди жаз жарышмай деп. Сузак районуна караштуу Атабеков айыл өкмөтүнүн Мундуз, Кызыл Багыш сыяктуу акыркы айылдарында суга түсүү тартыштыгы жаралып келет. Анын кесепетинен дыйкандар жана үрөнчүлүк чарбалары жабыркап келишкен. Айыл өкмөттүн айтымында, арык каналдарды тазалоого жергиликтүү бюджеттен каражат бөлүнбөйт. Мындан улам тургундар тазалап жаткан техникага күйүүчү май куюу үчүн каражат топтошот. Ички арыктарды чаптырып атабыз азыр. Чаптырсак, кудай кааласа, быйыл 150 гектар тегерегинде суу ичет. Суу Чаңгеттен алабыз. Мурда Кампырабад каналдан алат элек. Эң акыркы точка болгонуна байланыштуу бул жер акырында келип суу жетишпейт эле да. Быйылкы жылда, былтыр август айында чыгардык. Август айында жакшы эле чыгып берген суу. Кудай буюрса, быйыл суудан кыйналбайбыз деген оюбуз бар азыр. Атабеков айыл өкмөтүндө 156 километр ички чарбалык арыктар бар. Бүгүнкү күндө анын 27 километри экскаватордун жардамы менен, ал эми 57 километри кол менен тазаланган. Учурда жеринде бир техника иштеп жатат жана калган арыктарды 3-4 күндө тазалап бүтөөрүнө ишендиришет. Бизде суу пайдалануучулар ассоциациясы бар, ошонун арыктары да бар, ошол арыктарды да кошуп тазалап атабыз азыркы күндө. Аны дагы кошуп айта турган болсок, биз Спанын арыгынан жок дегенде бир 17 километрин биз өз колубуз менен экскаватор менен тазалап бүттүк. Жардам берип атабыз, Спан техникасы жоктугунан биз өзүбүз аны да тазалап атабыз. Азыркы күндө бир где-то 50 километрдей жерибиз калды, арыктарыбыз калды. Ал арыктарды дагы мына 3 күн, 4 күндүн ичинде жакшы тазалап бүтөбүз. Ал эми Жалал Абад облусу боюнча 704 километр чарбалар аралык канал бар. 1-апрелге карата пландагы 44 километр каналдын 24 километри оңдолгон. Ал эми каналдарды механикалык тазалоо иштери 80%га аткарылган. Быйылкы жылы областыбыздагы суу чарба башкармалыктарына, ошондой эле башкы суу чарба башкармалыгына жалпы 145 миллион сом акча каралган. 1-апрелге карата 84 миллион сом акча каражаты каржыланып, иштер жүрүп атат. Айтайын дегеним, быйылкы жылда ирригация тармагына жылдагыга салыштырмалуу көбүрөөк акча бөлүнүп, алгылыктуу жумуштар аткарылып атат. Буюрса, быйылкы жылы областыбыздагы дыйкан фермерлерге деги эле айыл чарбасына болгон суу тартыштыгы болбойт. Министрлер кабинети 2022-жылы өлкөдөгү ирригация тармагын жакшыртууга 1 миллиард сом бөлгөн. Акылбек Жапаров ирригация боюнча кеңеште 8-мартка чейин өлкөдөгү бүт арык каналдарды тазалоону тапшырган болчу. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».